Кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун маалыматына караганда административдик камеранын алдында каза болгондор көбөйдү. Буга жыл башында Жалал-Абад облусунун Алабука районунда жүз берген окуя далил. Анткени ички иштер министрлигинин убактылуу кармоочу жайында жаран өзүн өзү асып алган. Мындан улам тиешелүү кызмат окуяны иликтөөнү прокуратурага өткөргөн. Бирок ал жерде эч кандай укук бузуу болбогонун жүйө келтиришип, алар ишти жабышкан. Ал адам ичип алган, өзүн өзү асып алган деп отурат. Ал адам ичип алган болсо, аны административдик камерага киргизишинен алдын укук коргоо органдары аны бүт өзүн асып аткан предметтерди алыш керек. Это шун ботинканы, ременди бүтүн алыш керек. Айерде жемпирге асылып калган деп отурат. Это бизге көп күмөн калтырып калды. Себеби аны айерге киргизденген атайын айерде турган постовойлор аны карап туруш керек болчу да. Көз карандысыз тергөө амалдарын жүргүзүү үчүн кыйноолордун алдын алуу боюнча борбордун мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү сунушталууда. Анткени жыл башынан бери аталган борборго 250 чукул арыз даттануу келип түшкөн. Анын 100 ашыгын кыйноо фактысы боюнча кайрылгандар түзөт. Мындан улам шектелип кармалган жарандын укугу канчалык мыйзамдуу сакталып жатканына эч ким кепилдик бере албарын Назгүл Турдубекова айтат. Аудио, видео фиксация болуш керек экен. Ушу адам кармалгандан баштап баардыгы деген ушу видео камераларга жазылыш керек экен. Укук коргоочулар Кыргызстанда көз карандысыз изилдөө жүргүзүүнү өкмөт мыйзамдаштыруусу талап дешет. Анткени тааныш акча ойногон чордондо күнөөсүз жарандар жабыркап жатышат. Мындан тышкары жогорку билимдүү мекен үчүн жан үрөгөн кызматкерлерди тандоодо ички иштер министрлигинин башкы талабы болушу керек. Көз карандысыз изилдөөнү Кыргызстанда ишке ашыруу шарт. Анткени Европа өлкөлөрүндө бул укма жогорку деңгээлде колдонулууда. Айрым учурларда камалган адамдардын укугу кандайдыр бир деңгээлде чектелип жатат. Ал эми кыйноого каршы коалиция өкмөттүк эмес уюмдардын маалыматында 2016-2018 жылдар аралыгында Кыргызстанда 1140 киши кыйноого кабылган. Алардын ичинен 94.4% милиция кызматкерлеринин кыйноосуна дуушар болгон. Гүлзара Бакаева, Арнас Маратов, Next TV.